Жарыкчылык өмүргө кимдир келип кетпеген, жаркыраган ааламга кимдир таазим этпеген. Тагдыр жолу татаал жол бирөөлөргө кепкенен, а бирөөгө азап менен арман муңун чектеген, ай туңгуюкка кептеген. Жаралганда дүйнөгө жаңжал салып ыйламай, ал кубатка келгичең ай ата энени кыйнамай, эрезеге жеткенде эл бүдөсүн сыйлабай, жаман аадат күтөбүз көр оокатты жыйнамай, ой, кара жанды кыйнамай. Бул дүйнөнүн байлыгын ай жалгыз эле балчу бар, мансап үчүн эл журтун ай курмандыкка чалчу бар. Адамзаттын ушулар ай убалына калчулар, арабызда болбосун чоң адамдыкты таанчулар, ай акыр заман салчулар. Максат менен чырмайлы, сүйүү менен сырдайлы, өмүрлөрдүн чак түшүң ай алтын жашты курбайбей. Караң калсын көр оокат кана достор ырдайлы, эл журт болсо биз болорбуз, эл мүдөсүн сыйлайлы, ай элкин ойноп жыргайлы. Өткөн өмүр качкан куш, канаттары дилдирек, гүл жайнаган бакчаң эй, гүлүк мезгил үндүрөт. Жан дил менен барктайлуу жаш күндөрдү үлбүрөк, тагдырларга бөлүнгөн өмүр канча ким билет, эй, бакыт канча ким билет. Кырчын жаштын кадырын ай кыярганда билерсиң, кызыл өңдүн кадырын ай кубарганда билерсиң. Бар байлыктын кадырын ай чачылганда билерсиң, бакталайдын кадырын ай качырганда билерсиң, ай басынганда билерсиң. Адал жүрөк, ак ниет алсыздарга шум дүйнө, жан дүйнөсү бош калган ай надандарга кур дүйнө. Кадырына жеткенге катасы жок нур дүйнө, биз кетсек да калар жаркып дайым жапжаш бул дүйнөң, ай дайым сулуу бул дүйнө. Жашоо деңиз чалкыган жарашыгы саймадай, минут санап өмүрлөр ай өтүп жатат баймабай. Бизге мечи калкыган турмуш аккан дайрадай, орду менен сүзөлү оң тетири айдабай, ой, бактыбызды байлабай. Бир берилген бул өмүр ай бүтпөчүдөй ойлойсуң, болбос ишке кор кылбай оюнчуктай ойнойсуң. Шумкар болуп сызасың, ай жылан болуп сойлойсуң, миң миң сырды бул өмүргө жүз жашасаң тойбойсуң, ай миң жашасаң тойбойсуң. Миң миң сырды бул өмүргө жүз жашасаң тойбойсуң, ай миң жашасаң тойбойсуң. Жарыкчылык өмүргө кимдир келип кетпеген, жаркыраган ааламга кимдир таазим этпеген. Тагдыр жолу татаал жол бирөөлөргө кепкенен, а бирөөгө азап менен арман муңун чектеген, ай туңгуюкка кептеген. Жаралганда дүйнөгө жаңжал салып ыйламай, ал кубатка келгичең, ай, ата энени.